Ишмамат Алмен Асыркарыштын автоунааны жанагы тендерден утуп алды деген боюнча суммасын, экөөнүн айырмасын салыштырганда эл өкүлү сот алдында жооп берди. А миллион деген акчаны жеп кетип бүгүнкү күнгө чейин иш козголбойт. Көрүңүздөр, биз козгошубуз керек. Бул эртеңки мамлекетке сабак болуш үчүн бир канча адам, бир канча чиновниктин кулагы көрүп турат. Мен парламентте айткам, азыр айтам. Бул боюнча коррупция биринесинен 9 иш козголуп, тез арада тергөө аракеттерин жүргүзүш керек.